Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, жылкы сүйүүчүлөр! Бүгүн биз бисмилла деп Бишкектен бир жакшы тайды тартып чыгарып көрсөтөбүз. Көрүп туруңуздар, азыр ээсинен толук маалыматты алайлы. Туугандар, биз Ак Жол байкенин үйүнө келдик, мынакей. Ак Жол байке, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Тайды сатууга чыгардыңыз. Чыгардык тайды. Тай жөнүндө маалымат айтып кеттиңиз эми, сатууга чыгарып калыпсыз. Кел, үке дегениңизден келдик. Тай укам 1 жаш болду мына. Ростовдон келген. 1 жашка чыкты. Ооба, 1 жашка келди. 1 жашка чыкты. Тишин карап, видеолору бар Россияда жүргөн. А, жакшы. Чоң тай, элчиге. Мынакей, туугандар, 1 жаш тай экен. Ростовдон келди дедиңиз, э? Ростовдон. Ростовдон. Волгоградтан ушактан келген. Ростовдон келген тай экен, туугандар, көрүңүздөр. Бою чоң тай экен, э? Канча чыгат дедиңиз боюн? Уровень ге 1.55ке өлчөп алат. 1.55 плюс. Мынакей, туугандар, уровень ге 1.55ке өлчөйт экенсиңер, а так 1.55 плюс дедиңиз, а? Мына, суагай болгон, мына чоңдуктарын көрүңүздөр, мына баш кабактары, машалла. Туугандар, мына көрүп туруңуздар, тайдын мойну узун, баш кабактары, мына кулактарын караңыздар, белинин узундуктарын. Тай эми 1 жашка мына жакшы, өтө чоң тай экен. Ростовдон келген болсо, эми бул, Ак Жол байке, эмне порода деп келди сизге эми? Мага Ганновер менен Орлов аргын деп келген да. Мынакей, туугандар, аргын тай чыгып жатат азыр, мынакей. Ганновер менен Орлов аргын, а? Мынакей, туугандар, тай эркек. Кээ биркилер комментарийга жазып атат да, эркек ургаачысын айтпайсыңбы депчи. Мынакей, туугандар, көрүп туруңуздар, биз мына жакыныраак келип, кулактын чоң баш кабактарды караңыздар. Төш омуроолорун көрсөтөлү. Буту колдору таза экен, а? Мынакей, достор. Туугандар, мынакей эл тараза, эл сынчы, мына баалап көрүңүздөр, тайдын чоңу чыгып жатат. Келечекте ат кылам, айгыр кылам деген мынакей абалар, акелер, достор, көрүңүздөр. Машалла, тай жакшы экен. Азыр нары бери бастырып да көрсөтөбүз, туугандар. Эми ачыгыраак жеке тартпаганыбыздын себеби эшикте жамгыр болуп атат. Ошого навеске тартышка туура келип калды, туугандар. Туугандар, эми мунун баасын сурайлы, нарака берака бастырганча. Нары жетелеп коюңузчу. Ак Жол байке. Акырын эле жетелеп коюңуз. Көргүлө баскандарын. Кайтарыңыз бери. Кайтарыңыз. Машалла. Ошондой токтоңуз. Ошондой токтоңуз. Эми мунун баасын айтың эми. Сатыла турган кылып, жакын кылып айтыңыз. Жакын 3000 доллар. 3000 доллар. 3000 доллар. Туугандар, мынакей. 3000 долларга койду. Тай кимге жакса, кызык болсо чалып сурайсыңар. Толук маалыматты Ак Жол байкеден аласыңар. Суралбай кичине калып кеткен кемчиликтерди туура түшүнүп, толук маалыматты ээсинен аласыңар, туугандар. Соодаңызды берсин. Жакшы сатып алың.